Bismillah, elhamdülillah. Bugün 19 oktyabr 2022 yıl. Kırgız Respublikasının Kılmış Ceza Kodeksinde ушундай bir берене var. 175. берене. Мынакей. Dini ырым-жырымдарды өткөрүүдө неке курагы жөнүндө мыйзамдарды бузуу. Өзүнө карата некеге туруу боюнча дини ырым-жырымдар жасалган баланын ата-энелери, аларды алмаштыруучу адамдар, некеге туруунун дини ырым-жырымын жасаган адам, ошого тете неке курагы жөнүндө мыйзам актыларын бузуу менен өзүнө карата бала менен некеге туруу боюнча дини ырым-жырым жасалган жаш жеткен адам 3 жылдан 5 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат дейт. Бул жерде некеге туруу боюнча некеге курагы жөнүндө мыйзам актыларын бузуу дейт да. Бизде ошол үй бүлө кодексинде некеге туруу курагы 18 жаш болуп саналат. Биздин мыйзамдар боюнча 18 жаштан гана некеге турганы акысы бар да. Кыздар өзгөчө кыздарга бул тиешелүү сөз. Кыздар алсыз зат катары саналат да. Бул беренеде ошол 18ге чыга элек кызга дини ырым-жырым жасалса дейт да. Башкача айтканда неке кыйылса, ошол дини ырым-жырым жасаган адам, башкача айтканда имам, ошондой эле берде ата-энеси да көрсөтүлүптүр. Ата-энелери ана 18ге чыккан жигитти күйөөсү дейли, мисалы үчүн 3 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратылат экен да. Бул беренени Атамекен партиясынын Айда Салянова ушул демилген, ушул мыйзамды киргизген да. Как будто ошол мусулмандар эле кыздарды аңдап отурат да, 12-10 жашарларды. Бунун өзгөчөлүгү, бул берененин өзгөчөлүгү негизи эле мыйзамдарды карай турган болсок, зынага, үй бүлөнү бузууга эч кандай мындай неме жок да. Жоопкерчилик жок, жаза жок. Мисалы үчүн 16 же 17 жаштагы кыз менен бир башка бир эркек киши жыныстык некеси жок жыныстык катнашка барышса, аларга эч кандай жаза жок. Жаза каралган эмес да. Же болбосо некеси жок жашашса, жаза каралган эмес. 16 жашка чейин болсо ал жазасы бар, ал малолетка болуп саналат дагы, ага жаза каралган да. Аерде калоосу барбы жокпу карабайт. 16 жаш менен 17 жаштагы кыз өзүнүн калоосу менен бирөөгө жыныстык мамилеге барса, некеси жок же некеси жок чогуу жашашса, ага эч кандай мындай чара көрүлгөн эмес да. Бул албетте мындай кызыктуу маселе. Атамекен партиясы ошондо булар ошо именно некеге гана мындайча айтканда каршы экени билинип эле турат да. Ал эми зынага, эрте бузулганга, кыздардын эрте бузулуусуна булар каршы эмес экен да. Бул жерде көрүнүп эле турат да, алардын огунун жаасын ог аяка атылып жатканы көрүнүп эле турат да. Эми ушул берене ишке ашып, анча-мынча имамдар жаштарын карабай, паспорттарын карабай же сөзүнө ишенип 18ге чыкканмын десе, паспортун алып кел деп туруп албай, эми имамдар бюрократ эмес да. Ошого ишенип, анан неке кыйып койгон учурларда аларды билип калып, же төрөгөндөн кийин билип калып, имам чакырышып, нары бери кылып, имамдар кыжалатчылыкка салган учурлар бар. Бирок эмнегедир ушу жигиттин ата-энесин ушунча адамдарды мындай кыйнашпайт да, органдарчы. Неге мындай анча укпайбыз да. Негизи айтып кое турган нерсе, бизде кээде 17 жашта экен кыз бала, ошого неке кыйсам болбой калабы деп, ошо 17 жаштагы кызды албай койгон учурлар болуп атат да. Бирок мыйзам боюнча ошол неке курагын 18 жаштан 17 жашка төмөндөтсө болот. Ал мыйзамда каралган да. Аны ишке ашырса болот. Биз буга чейин деле бир айтып келгенбиз, анычы ошондой болот депчи. Жакында бир тааныштар ошону ишке ашырышты. 17 жаштагы кызга биз тийиштүү жакка кайрылган десек, алар кайрылышып, анын төмөнкү кагаздардын көчүрмөлөрү керек деп жазып бериптир, мындай кол менен.
Паспорт 6 дана дейт. Бул жанагы ата энеси, күйөөсү, күбөлөрдүкү болсо керек да. 6 кишинин макулдугу дейт, кишинин дейт ушул да. Бул менимче ата энеси, кыздын ата энеси, баланын ата энеси, кыздын өзү, баланын өзү окшойт. Арыз ата энесинен дейт да, экөөсүнүн. Кыз дейт, кыздын жашаган жерин тактама, кызга медсправка дейт да. Бул акыл эс жайында дегенчи. Жинди пинди болуп жүрбөсүн. Анан ушундай неме кылышып туруп, мынакей сентябрда алар тийиштүү социалдык өнүгүү министрлигине караштуу балдар коргоо, үй бүлөнү колдоо жана балдар коргоо бөлүмү тарабынан ушундай корутунду алышты да. Ошо төмө суралган кагаздарды беришип, мындай уруксат корутунду деп коет экен, мынакей корутунду алышты. Ошол 18ге чейин эле кыз бир нече ай калган экен. Ошончо айга жашын, нике курагын төмөндөтүштү, кыскартышты. Дагы бир 4 айдан кийин 18ге чыкмак экен да. Ошон үчүн ошол 18 жаш эмес, 4 ай эрте турмушка чыкса болот деп ушундай корутунду беришти. Өзүнчө бир мындай маектешиптир. Нарак берагын сурап, мажбурлап айтабы, өзүң каалооң менен тиеп атасыңбы, анан акыл эс жайындабы кичине нарак берак түшүнүп калдыбы, ошо кичине маектешет экен. Ошо аз эле кагаз экен. Ошол мисалы үчүн эгер 17 жашта болгондо да 1 жаш төмөндөтмөк да. Ошо 17 жаштан турмушка чыкса болот, корутунду алса болот. Бул мыйзамды анча-мынча имамдар билбейби билбейм. Мисалы ушул корутунду алганда ушул жаштар имамдар чакырышкан нике кыйганы. Болушу корутундудан кийин, корутунду алгандан кийин жак бөлүмүнө барып, никесин да каттатып, нике күбөлүгүн да алышты. Колунда корутунду нике күбөлүгү турса дагы бир 3-4 имамды чакырышса, кой тынчыраак эле жүрөйүн деп никесин кыйбай коюштур да. Айтуусу боюнчачы, булардын айтуусу боюнча, анан кантип никесин кыйышты, анан никесин кыйышса керек кийинчи. Кыскасы ошол 17 жаштагыларга деле никесин ушинтип никеге алса болот, ушундай корутунду алып туруп нике кыйса болот. Буга эгер ушундай корутунду алгандан кийин никесин кыйган адам эч кандай жоопкерчиликке каралбайт да, эч кандай жок. Ошол эмнени биз байкайбыз, ошол биздин мыйзам чыгаруучулар ушундай бир арам адалды, үй бүлөлүк баалуулуктар, улуттун келечеги, улуттун сакталышы, улуттун бузулбашы, ошол маселелерди карабай эле мыйзамдарды мындай кол коюп койбойт экен. Ошол мыйзам берен нерсе адилетсиз да, албетте. Именно нике кыйып, үй бүлө куруп жашайм дегендерге мындай тоскоолдук жаратат экен дагы. Анан жок, мындай зына кылып, гражданский брак кылып жашай берем десе, тоскоолдук жаратпайт экен да. Бул ачыктан айкын эле мындай бир тараптуу бир чыккынчылык, бир кылмыш бер нерсе болуп калыптыр алчы. Ошондой эле эсептейбиз, бир тараптуу. Ошого урматтуу ушу мусулман бир туугандар, имамдар, молдолор, ошол мына кудду ушинтип корутунду алсаңар болот. Эгер бир жерде андайды билбейбиз, андай берип көргөн эмеспиз десе, биздин номерибизди берип, же бизге байланышып, же ушул видеону көрсөтүп койсоңуздар болот, иншалла. Бул кайрылыш оңой эле. Ошо жанагы төмөнкү кагаздарды эле топтоп туруп, мынакей ошол жерге кайрылса болот да. Кыздын ата энесинин, баланын ата энесинин паспорттары, мындай макулдуктары, арызы, анан ошо жашаган жерин тактама, медсправка менен ушинтип ошол жанагы корутундуну алып туруп никесин каттатса болот да. Ошол. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ушул видеодо бирөөгө пайдасы тиип калар иншалла.